жалал абад электр ишканасынын мурдагы жетекчиси коррупцияга шектелип кармалды бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады аталган ишкананын жооптуу кызматкерлерине карата электр станцияларына болгон карыздарды мыйзамсыз баланстан чыгаруу фактысы боюнча кылмыш жаза кодексинин коррупция беренеси менен кылмыш иши козголгон текшерүүдө эки миң он бешинчи жылдын биринчи январынан тартып эки миң жыйырманчы жылдын отуз биринчи декабрына чейинки мезгил аралыгында адамдары мыйзамсыз аракеттерге барып электр энергиясына болгон жалпы 113 миллион 838 сомдық қарызды негізсіз сомдук карызды анықталған. эсептен чыгарышкандыгы анықталған аталған кампанияның мұрдағы аталган компаниянын жалават шағардығы кармалып жалал абад шаардык ички кармоочу жайына кергізілгені маалым болды. учурда тергөө амалдары жүргүзүлүүдө